Жашы 70-тен ашкан Асылкан эне небереси менен бала бакчага көмөктөшкөнү баратат. Өзү ийриген жиптерин да көтөрүп алган. Кол өнөрчүлүккө жакын үй бүлө азыркы муунда кыргыздын улуу мурастарын билип чоңойсо деп тилейт. Нелерди алып барышып аткан экен, биздер келдик, аз болсо да мына салымдарыбызды кошойлу, ушу балдарга үйрөтсүн. Балдарыбызга үйдөн башкача болот экен, бийде тарбия берген дагы башкача болот экен, булар жакшыраак үйрөтсүн деп дагы келет а ушинтип. Аз болсо да кичине үйдө мындай жиптерибизди алып келдик. Örmeklerdi sokkongo, termelerdi sokkongo, ошолорду үйрөткөнгө. Айылдын четиндеги саздак жерде өскөн камышта бул жолу керекке жарууда. Чий даярдоого керектелүүчү материалды эркектер ушул жерден ташып жатышат. Бала бакчада балдар үчүн жасалып жаткан демилгеге эч ким четте карап турган жок. Дого иштеген келин аялдарыбызга şu чий кылаткан шуга жардам беребиз. Алып барып күнүнө şu 2-3 bodan alып барып берип турабыз. Улуттук буюмдарды жасоого чеберлер эмес, бала бакчанын кызматкерлери тартылган. Бири жүн тытып берсе, бири шырдак сайып, экинчиси чий токуп жатат. Кызматкерлердин баары буларды жакынкы 1 айдан бери өздөштүрүп жатышат. Кол эмгектердин баары балдарга арналат. Бул камыш натуральный, өзүбүздүн нарындын боюнда өскөн эле камыш. Бул камышты биз мынтип тазалап, мындай кылып, жип менен өрүп, даярдап жатабыз. Эртең садик башталып калса, Кудай кааласа, балдарга да үйрөтүп, буну биз кайрадан иштеп чыгарабыз. Мен бул жерде ашпозчу болуп иштейм, бул кухняда эмеде, садикте. Кудай кааласа, мен буну өзүмүн кухняма дагы, ушу балдарга дагы, ушу садикке калтырып, токуп, эме кылып атам. Имараттын балдар ойноочу бөлмөсү кыргыздын улуттук кол өнөрчүлүгүнөн жаралган буюмдарга толтурулуп жатат. Эми карантинден кайткан бөбөктөр мында жомоктор дүйнөсүнө туш келгендей болушат. Бул демилгени Уус чебер Тотукан Өскөнбаева жетекчилик алган. Эми көптөгөн чеберлер бар. Өтүп кеткен чеберлер бар. Бирок артыбызда эчтеме калган жок. Менин идеям артымда ушунча өнөрдү үйрөтүп, ушунча балдарды окутуп, эчтеме калтырбай кетпейин. Өлсөм балам деле калат. Бирок мен эмгегимди элге тартуулап кетишим керек. Элиме, жериме, кыргыз мекенине деп. Кичинекейинен баштап биз көрсөтсөк, мындай боз үйдө жасаганбыз. Ушунда төрөлгөнсүңөр. Ушунда чоңойгонсуңар, ата-энеңер. Анан ошондо балдар мындай ойгонот да, алардын сезими дагы, биз мындай болот турбайбызбы деп. Кийиз тепкенди, кийиз жулганды балдар кичинекейинен көрсө, кийин чоңойгондо андан да өрчүп өнүгөт. Теңдик айылындагы эски бала бакча былтыр гана оңдолуп пайдаланууга берилген. Көп жылдан бери кароосуз калган имарат азырда карантинде бош турат. 70 бала тарбияланган балдар бакчасынын ички жасалгаларын тарбиячылар кол өнөрчүлүк буюмдары менен кооздоого киришти. Бул демилге балдардын эстетикалык тарбия алуусуна көмөк берет дешет адистер. Кийиз деген эмне, ал кийиз эмнеден жасалат? Кандай жүндөр бар, ошол жүндү кантип иштеп чыгып, анан кийин кийиздер жасалат, ошолордун жасалуу жолдорун, боз үй деген эмне, кереге уук деген эмне, көкөр деген эмне, биздин кыргыз элибиздин улуттук каада салттарыбыз унутулуп бара жаткандыгын эске алып, биз бала бакча жамааты өзүбүз ушуга жардам берели деп чечтик. Демилгени биз да шаардык билим берүү бөлүмү колдойбуз. Дагы мындан ары башка бала бакчаларга жайылтуу маселесин дагы карап чыгабыз. Ташкөмүр шаарындагы 12 балдар бакчасына бул саамалык алдыдагы күндөрү жайылтыла баштайт. Уус чебер Тотукан Өскөнбаеванын мектеп программасына да улуттук кол өнөрчүлүк сабагын киргизүү демилгеси ишке ашпай келет. Айжамал Олжобай кызы, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал Абад облусу.